Чын, себеби кичинемде апам кийинтирет эле, азыр эми аялым кийинтирет. Көбүң деле ушундайбы? Мына кийин жарашат десе, ишенесиңерби силер деле? А ушу жарашат экен да деп. Бар, өзүң кийинип ал десе, шкафты ачсаң, ушунча кийим, бирок кайсынысын кийишиңди билбейсиң. Эптеп бир өзүңө удобный болгон трикону кийип кетесиң, ал кир десе, кайра чечип коесуң. Эркек киши ушундай болобу, билбейм. Чын, мен өтө грамотныймын. Керек болсо, саламдашканымды байкабай калдыңар силер, а сезбей калдыңар, баягы учурашып койгондар. Чындап эле, мынаны ким жазды? Почеркин эмне, толук чачып койгонбу же врач жазганбы, кандайбы, окуй албайсың. Биринчи жакшы саламдашып алайын. Ассаламу алейкум, кандайсыздар, жакшы келип алдыңыздарбы? Чын, аябай кубанычтабыз, келгениңиздерге чоң ыраазыбыз. Албетте, ушул биздин концертке деп келген ар бир кадам.